Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат курулушту көрүүчүлөр! Биз Дүйшөбаев Улан Салмурбекович жамаат курулуш компаниясын жетектейбиз. 7-8 жылдан бери Кыргызстанда СИП панель менен үйлөрдү салабыз. Кудай буюрса, азыр объектте турабыз. Көп кардарлар сурайт: «Өзүңөргө үй салдыңар беле, өзүңөр ушундай үйлөрдө жашайсыңарбы?» – деп. Албетте, өзүбүзгө үй салганбыз. Ата энебизге үй салып, жылуу, жумшак, жакшынакай жашоолорун өткөрүп атышат. Азыркы тапта өзүмө үй салып атам. Кудай буюрса, Алланын каалоосу менен ушул объектиде турабыз. Өзүбүзгө дагы СИП панель менен үйлөрдү салабыз. Сиздерге дагы сунуштайм. Баардык этапты технология менен жакшылап, сапаттуу материалдарды, курулуш материалдарын баарын колдонуп салсак, эч кандай проблема болбойт. Анткени бул кылымды карытып койгон технология. Биз буга чейин Россияда, северный столица, Тюменская область, город Салехардда -60 градус болгон жерде ушундай үйлөрдү салып иштеп жүргөнбүз. Ошол жактан үйрөнүп келип, бул жактан дагы ар кандай компаниялар менен иштешип, тажрыйба топтоп, кудайым буюрса, бул технология менен иштеп атканыбызга бери жагы эле бир 10 жыл болду да. Ар бир нюансты айтып, түшүндүрүп беребиз. Ар дайым бизге лайктан басып тургула, каналыбызга катталгыла, жамаат курулушка кайрылгыла. Сапаттуу, заманбап, мощный үйлөрдү салып беребиз, кудай буюрса. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.